Урматтуу туугандар, бүгүн 2026-жылдын 3-апрелинде Кашкатерек айылында, Жаңы Арык, Кашкатерек туугандар, Акынбек Табалды, башка туугандар баарыбыз биригип Нооруз майрамын өткөрүп атабыз. Нооруз майрамыбыз кут болсун! Ушул жылыбыз жакшы жыл болсун, ийгиликтин жылы болсун. Эми Нооруздун ачылышын Төрөбелдик өзүңүз бата берип, баштап берсеңиз. Мына, омин! Урматтуу Кашкатерек, Жаңы Арык, мынау жерге жаңы көчкүдөн көчүп келген Сары Булак, бул жерде Кызыл Каясы бар, Ак Тоо, Карамартынан бар, бүт баардык ушу көчүп келгендер. Омин. Мына ушулар баарыбыз бүгүн башыбыз биригип, эртеңки бүт айыл, Кыз Көл айыл өкмөтүндө өтүүчү Ноуруз майрамынын кезеги биздин ушу Кашкатерек өрөөнүнө келген экен. Ушул Ноорузду өткөрөбүз деп, мына баарыбыз ушул жерде топтолуп, ушул жерде иш баштап атабыз. Ошо Нооруздун урматына бүгүн мына экинчи жылкыны сойгону турабыз. Ушу Ноорузубуз жакшылыкты алып келсин, ынтымакчылыкты алып келсин, токчулук, берекени алып келсин, биздин заманыбыз тынч болсун, биздин мамлекетибизде тынччылык болсун. Омин. Биздин элибизде тынччылык болсун. Ушул Ноорузга кызмат кылгандарга, ушу Ноорузга өздөрүнүн салымын кошкондорго, ушуга сөзүн кошкондордун баардыгына Алла Таалам чексиз ыраазычылыктарды берсин. Ушундай күнгө жеттик, ушу даражага келгенибизге Алла Таалама чексиз шүкүрлөрдү айтайлык, чексиз мактоолорду айтайлык. Алла Таалам ушу эртеңки күнүбүз да жакшы өтсүн, келген меймандарды жакшынакай кылып тосуп, ыраазы кылып, меймандарыбызды жакшы биримдикте узатып алалык, ынтымакчылыгыбызды көрүп калган элдер суктансын. Омин. Элге үлгү болуп, ушуну жакшы өткөрүп берелик, туугандар. Мына биздин келечек жигиттерибиз турат, мына кылкылдаган балдарыбыз кызматка эмне деп. Ушундай баардыгыңар бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгаралык, ынтымакчылыгыбыз арта берсин, заманыбыз тынч болсун. Ушу союлуп аткан эки жылкы тең ушу баардык элибиздин башы көзүнө садака болсун. На, Алла Таалама ыраазыбыз эй, ушундай күнгө жеткиргенине. Ушуларды насип кылып жейлик, ушуларды эл жесин. Омин. Омин. Соомубузду Саяр Аллах келе насип жигиттер. кылсын, Кудайым болсун. Омин. Колуңар жер. Алла. Алла. Жигиттер, баардыгыңарга Жигиттер. ийгилик, ишиңерге ден соолугуңар чың болсун. Жаштар, баардыгыңар капкандарыңарга ушул мурунку кылынып аткан ушу Нооруз иштерге баардыгыңар аракет кылып келип атасыңар, баардыгыңар Рахмат баарыңызга. ишиңер түздөсүн, адалдан ырыскы, ырыскыңарга береке берсин. Эртеңки конокторду жакшы узаталы, Кудай кааласа. Саламатсыздарбы! Баарыңыздардын бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар менен баарыбызга. Баягы айыл өкмөтүбүздө салтка айланып калган ушул Кыз Көл айыл өкмөтүндөгү 13 айылдын айланмай ушул Нооруз майрамы тосу, азыр эми же болбосо мындай майрамы биздин Кашкатерек айылына белгиленип калып, кезегибиз келип калган экен. Мына бүгүнкү дагы бир жолу Нооруз майрамыңыздар менен, эжелер, жеңелер, ушул жердеги турган аял заты, баарыңыздардын майрамыңыздар менен куттуктайм. Ушул эртеңки Нооруз майрамыбыз жакшы өтсүн, баарыбызга жарык маанай каалансын, аруу тилектердин баардыгы Алланын кулагына жетип, ушул ар бир инсандын үмүт, тилек, максат, оюндагы жакшы ниеттерибиз баарыбыз кабыл болсун. Эртеңки келген меймандарыбызды жакшы узатып алалы. Ар бирибизде ушундай кандай жакшылыктар болсо, ар бир үйдө дагы ушундай жакшылыктар, майрамдар улана берсин. Майрамды жакшы өткөргөнгө ушул өзүңүздөрдүн жакшы эмгегиңиздерди, мээнетиңиздерди арнап, ушул жакшы элди узатып алайлы, жакшы тосуп алайлы. Дагы бир жолу майрамыңыздар менен, майрам майрамга улансын. Биздин өкмөтүбүздө жакшы жышаандар, жакшы демилгелер, ушинтип жаңы ачылыштар, жаңы белгилүү жакшы самалыктар көп болсун. Ушул дагы бир жолу майрамыңыздар менен. Өкмөтүбүз дагы келеттир эртең, келип. Келет. Жаңы өкмөт шайланыптыр деп атат. Эми ошол өкмөт жакшы иштеп, ошо элибиздин жашоосун өзгөртүп, ушул убакка чейин муктаж болгондорубузду ошо эме кылып, аракет кылып, элге тартууласын. Үмүтүбүз бир гана ошо өкмөттөн. Мына суубуз жок. Жок нерселерибизди иши кылып, бар кылып, элге тартуулап, жакшы жашоого аракет кылып, эметип берсин. Ушу элибиз тынч болсун, журтубуз тынч болсун, жакшы өкмөтүбүз, чоң өкмөтүбүз дагы жакшы элге жакшыларды куруп атат, мына мектепти куруп берип атат. Мындан ары дагы улана берсин, жакшылыктар боло берсин элибизде, жерибизде тынччылык болсун, эң негизгиси токчулук болсун. Жаңы жылыбыз ошо токчулукту алып келсин дайыма, жакшылык болсун. Сиз да. Жакшынакай болуп жаңы жыл келди, кыргыздардын жаңы жылы, Нооруз майрамы. Эл журт тынч болсун биринчиден, асманыбыз ачык болсун, жерибиз тынч болсун, тынччылык болсун. Тынччылык болсо, баардык жакшы нерселер болот. Жакшы эртеге Нооруз майрамын жакшы өткөрүп алалы. Могу жаштарга рахмат, баардыгыңар кылбанды кылып атасыңар, рахмат силерге баардыгыңар. Силер эми тилеген максатыңарга жеткиле, ден соолукта болгула, дайыма жакшынакай болуп элдин кызматын кылып жүрө бер. Кеңештен дагы рахмат. Тынч болгула, жакшылап баарыбыз бир уюмда болуп, баарыбыз жакшы өткөрүп алалык, тынччылык болсун. Саламатсыздарбы, урматтуу туугандар, жалпы эл журт! Мына бүгүн биздин элибизде жакшы саамалык, айылыбызда Нооруз майрамы өтүлүп жатат. Буюрса, ушул жалпы тууган урукту, келе жаткан конокторду баарысын Нооруз майрамы менен куттуктаймын. Ар бир үйдө токчулук, молчулук болсун, эли журтубузда тынччылык болсун. Нооруз майрамыңыздар менен! Эртеңки Нооруз майрамыбыз дагы жакшы өтсүн. Кандай ой тилектер болсо, ошол тилектерибиздин баардыгы аткарылсын Аллахтан. Мынакей бул майрам кыргыздын илгерки жаңы жылы деп коебуз да. Ошо жаңы жылыбыз жакшы жылдардан болсун, токчулуктун, жакшылыктын жылдары болсун. Баардыгыбыз үй бүлөбүз менен тынч бололу, бала чакабыз менен баардыгыбыз, алыста жүргөндөрүбүз, жакында жүргөн эли журтубуз, баардыгыбыз тынч бололу. Заманыбыз тынч болсун, пашаларыбыз дагы жакшы иштеп, эл журт баары тынч болсун, айылыбыз тынч болсун. Айыл өкмөтүбүз эми жаңы болуп атат экен, ал дагы жакшы иштеп берсин. Айылда мына өзүбүздүн чыган балдарыбыз жакшы иштеп атат. Мынакей, Кеша, сен дагы жакшы иштерди алып барып атасың. Мынакей, өткөндө эле чогулушта айттык, садик кем, суубуз кем деп атабыз. Ошолордун баардыгы орундалып эле, айылыбыз тынч болуп эле, жаркырап жайнап жашай берелик. Рахмат баардыгыбызга. Мына эртеңки Ноорузубуз дагы жакшы өтсүн, баарыбыз ден соолукта бололу, тынч бололу. Рахмат сага дагы. Жакшы айылында биринчи жолу Нооруз эси болуп атат. Экинчи айланкасы ошо биздин айыл өкмөт боюнча болот. Эртеге, бүгүн биздин элдер камданып атат, эртеге болот Нооруз. Айыл өкмөт боюнча болот. 14-15 айыл келет. Даярдык жасап атабыз. Столдорду жасап атабыз. Балдар иштеп атышат. Кичине айылды ыраштырса, өтүп кетсе, элдерге келип байрамдап, жакшы өткөзөбүз. Эртеңки майрамды, Нооруз майрамын жакшы өткөрүп алалы эми. Урматтуу Кашка Терек туугандар, ынтымакчылык менен өткөрүп. Ал эми мына жакшы бир маареке өтүп атат Кашка Терек айылында, Нооруз 26. Элибиз ынтымакта ушул бир маарекени өткөрүп, коңшу айылдарды чакырып, бир майрам өткөрөлү деп ниет кылдык эле. Мына бүгүн, кудай кааласа, ошого биздин чыгаан жигиттерибиз ушуну уюштуруп, баш көз болуп, мына Чолпонбай башында турат, Төрөгелди ака, Пайзы, мына ушуларга чоң рахмат. Бүгүн өзүбүздүн элди сыйлап, анан эртеге, кудай кааласа, эртеге баарыбыз жапырт эле турабыз, мынтип отурбайбыз, кудай кааласа. Эл менен чогуу алып, эми тынччылык болсун, жерибизде тынччылык болсун, элибизде тынччылык болсун. Алла Таалам ушу элибизди жамандыктардан коргосун, сактасын. Баардык үй бүлөдө ынтымакчылык, жакшылыктар болсун. Майрамыңыздар кут болсун баарыңыздардын, рахмат. Дагы сүйлөбөйсүзбү? Болуп атат Жаңы Кашка Терек болуп жакшы өтүп атат. Элдердин баары ынтымак. Оорубуз жакшы өттү, бала чаканын баары оюнчуктарды алып келип коюшту. Биз тынч болуп эле, тилек максатыбызга жетели, мындай ынтымак болуп жүрө баарыбыз. Мына жайылган дасторконубуз тынччылыкка, токчулукка, молчулукка жайылсын, тынччылык болсун. Кош келипсиз. Ноорузга да аман бололу, тынч бололу, бала чака менен. Мына эл ынтымак экен, ушу айыл ичи Жаңы Арык, Төш, Кашка Терек болбой, бир ынтымак ээлеп, кудайга шүгүр деп мына өткөзүлдү. Ар биринин үйүнө тынччылык, ден соолук, узун өмүр каалайбыз. Ооругандар жакшы болуп кетсин, ушу Ноорузга келишсин. Ынтымак экенбиз, кыргыз элибиз. Элибиз да ынтымактуу болсун, өкмөтүбүз и жогорку падышабыз да ынтымак болсун, а. Рахмат, айтканыңыздар келсин. Жаштар, баарыңарга, баарыңар Ноорузуңар майрамыңар менен дайым тынч болгула. Ушундай жакшы күндөрдү көрүп, жакшы дасторкондун ичинде жүрө берели. Бала чакалар, жаштар баары тынч болсун, майрамдар көп болсун. Кудайым жакшы күндөрдү насип кылып, жакшы күндөргө дасторкон жайып, тынч аман жүрө берсин. Элде тынччылык болсун, заманыбыз тынч болсун. Кызмат кылгандар, кызмат кылган балдар, дайым тынч болгула, өмүрүңөр узун болсун. Бала чакаңар менен тынч болуп алганыңар менен тең арып, тең карып, жакшы күндөргө кызмат кылып жүрө бергиле, тынч болгула. Да каалайт коет. Кутмандуу күнүңөр менен, бүгүнкү туугандар, Жаңы Арык айылы, баардык ушул жерге чогулган айылдардын Нооруз майрам кут болсун. Баарыңыздарга ден соолук каалайм, узун өмүр каалайм, үй бүлөлүк бакыт, ушу балдардын жыргалын, кыздардын жыргалын көрүп, небере чебере куура жетелеп, Нооруз майрамдарын далайларын тозолу. Бүгүнкү Нооруз майрамыбыз кут болсун. Айылдын жаштарына рахмат, ушундай уюштуруп, жакшылап өткөрүп атышат. Ушул күндөрдү кут кылып, ата бабабызга салып тулап, 90го, 100гө чыгып, балпайган бай байбиче бололу. Жаштарыбыз дагы балпайган бай байбиче болуп, кошкондору менен кошо карып, небере чебере кыбыра көрүшсүн. Амин. Ким сүйлөй? Сүйлөп коелу катары. Ким? Ушу айдан алга, жылдан жылга ушинтип баарыбыз эсен болойлу, аман болойлу. Мына 12 жыл мурун өткөргөн экенбиз, мына 12ге чыгып калды ошол балдар, туулган балдар. Кудай кааласа, дагы да ошо кийинки айларга, кийинки жылдарга, 12 жылга да жетейли. Кудай кааласа, 80ден ашып калат экенбиз. Баарыбызга Алла Таалам жаш берсин. Желин Ноорузга келейин деп. Желин жарылып, сүт чык, жер жарылып, чөп чык дейт. Токчулук, молчулук болсун, Кыргызстаныбызда тынччылык, аманчылык болсун. Ушул. Майрамды уюштурган баардык балдарга, кыздарга, баарына үй бүлөлүк бакыт каалайм. Баарыңар тойлор болсун Жаңаарыкта. Элге тынччылык, жакшы жылдардан болсун. Майрамыбыз баарыбызга кут болсун. Эсен аман эртең. Отуруңуз, жерге отуруңуз. Аман өткөрүп алалы. Баарыңарга рахмат. Дагы Ноорузга чейин баарыбыз бала чакалар менен аман эсен тынччылыкта жүрөлү, баардык айылда. Рахмат уюштургандарга дагы. Алейкум, урматтуу туугандар! Мына бүгүн биздин Кашка Теректин Жаңаарык айылынын тургундары, Катуураак сүйлө, катуураак. Жаңаарык менен Кашка Терек туугандар Нооруз өткөрүп атат. Быйылкы Ноорузду Ысык айыл өкмөтү өткөрүү бизге туш келиптир. Ушу майрамыңар кут болсун, туугандар! Ден соолугуңар чың болсун, өмүрүңөр узун болсун, ооруңар бүтүн, башыңар эсен, төрт көзүңөр түгөл болсун. Балда, уул кыздардын келечеги кең, илимдүү, билимдүү болуп, бактаалы айлуу болуп, келечекте кыргыз элине кызмат кылган уул кыздардан болушсун. Туугандардын ден соолуктары чың болсун, өмүрлөрү узун болсун, ушул жазыбыз жакшы жыл болсун. Алла Таала ушу кой үстүнө торгой жумурткалаган жыл болсун, эгинибиз мол болсун, шөбүбүз мол болсун, элдин курсагы ток болсун, эл журтубуз тынччылык болсун. Тынччылык заманда ушул улуулар, кичүүлөр, орто муун баардыгы тынч болуп, неберелердин өмүрү узун болуп, ден соолугу чың болуп, келечеги кең болсун. Мамлекетибизде тынччылык болсун, дүйнөдө тынччылык болсун, жакшы өтсүн. Айтканыңыздар келсин, майрамыңыздар менен. Рахмат баардыгыңарга. Баары бирби, Турнажы? Жерге отурасызбы анда? Кана алып келгиле. Келет, жарым саат бар. Албайсыңар. Албайсыңарбы? Бирөө мыякта койбойсуңарбы? Же, мыяка эми кой. Сурашып аласыңар. Тем более адам аз болду. Келет. Эртеге мына жетпей калышы мүмкүн. Адамдар көбөйөт эртеге. Айттым го, аялдар болуп кетти. Аялдар эле толтурган жана эки эле стол кайда этмекчи. Ана орнунда тураткан аялдар ана. Чайпелемене, мына мене, бизди ичпейт. Мына, урматтуу туугандар, урматтуу айылдын тургундары, мына 2026-жылдын 3-апрелиндеги Нооруз майрамына арналган биздин мына тай казандагы 100 килограммдык ашыбыз демделип, дем жеп бүттү. Ушуну ачкан турабыз. Ашыбыз даамдуу болсун, ден соолукка пайдалуу аш болсун. Күрүч канчалык көп болсо, биздин кыргыз элинин саны ошончо көп болсун, а? Алла. Ашпозчулардын колу аябай демдүү болсун, демдеген ашы берекелүү болсун. Ушу жерлердин баардыгын тойгузган аш болсун. Акчасы күрүччө болсун. Кана, бирди ооз элик, а эми. Күрүчтөр тирилип кетиптир. Кырылып атабы? Учпай калган эмеспи, че то бириндеп турганына караганда. Биздин аялдардын демдеген ашы кээде бири бирине кучакташып алышат да. Кана, бир чачыңчы, көрөлүк, эй. Мында асманга айлантыңызчы. Бисмилла. Асманга айлантып. Жөнөтпөй атат бирине бири. Бул жылкынын куйругу жок да. Жылкы. Мына Көк Жаңактан келди, Жаңы Марадан келди. Баарлыгыңарды Нооруз майрамыңар менен куттуктаймын. Чын ден соолук, узун өмүр, бакубатчылык. Мына токтобой бере коебуз. Эми эртеңки меймандарды жакшы тосуп алалы, а, туугандар. Мына кыргыз үй жасап атабыз, балдар, кыздар баардыгы. Чын ден соолук, узун өмүр. Мына жерибизде бүгүн мына Нооруз болуп атат. Башталышы, баштадык мына. Эртеге Ноорузда меймандарды жакшылап тосуп алалы. Баардыгыңарды Нооруз майрамыңар кут болсун. Чын ден соолук, узун өмүр, бакубатчылык. Ассалому алейкум. Бүгүнкү майрамдын күбөлөрү, мына бүгүн биздин Кашка Терек айылында, Жаңарык айылында чоң майрам болуп атат. Биринчиден, ушул жерде келген бар жоңордун майрамыңар менен куттуктайбыз. Жана ошондой эле мына жерде кызмат кылган жигиттер, кыздар, келиндер, бар жоңорго чоң рахмат. Бактылуу болгула, үйүңөрдө тынччылык, аманчылык, токчулук болсун. Эртеңки күнү эки жактан келген меймандарды дагы, мына бүгүн кандай өзүбүздү мейман кылып тосуп алсак, ошол меймандарды да тосуп алып, жакшы узатканга Алла насип кылсын. Мына жерде биздин Көк Жаңак шаарынан инибиз келип отурат, Маматкул. Бул да ушу бүгүнкү тойго күбө болуп турат. Ушу Маматкул да бир жакшы сөз сүйлөп койсо. Ассалому алейкум, жалпы жаамат. Бүгүнкү Нооруз майрамыңыздар биздин элде болуп, ушул жерде жакшы ынтымактын белгиси болгон жакшы сый тамак тартылып атат. Жүз көрүшүп, бири бирибизди көрүшүп атабыз. Жаз алдында жаз жаркырап, көк чөп чыгып, эл, дыйкандар катуу жумушка киришип аткан мезгил. Ошон үчүн бүгүнкү Нооруз майрамыбыз баардыгыбызга кут болсун. Элибиз тынч болсун, аман болойлу, бирге болойлу, ынтымакта болойлу. Ушул эртеңки алыс жууктан келген ага туугандар, конокторду жакшылап узатып алганга Кудайым насип кылган болсун. Ал эми бүгүнкү маанайыңыздар Нооруз майрамындай болуп, күлүп жайнап жүрө берсин, мен тилектешмин. Рахмат. Рахмат. Кутмандуу кушуба кечиңиздер менен, урматтуу Кашка Терек, Жаңы Арык айылынын тургундары жана арасындагы меймандар. Мына бүгүн эртең биздин Кашка Терек, Жаңы Арык жергесинде тарыхта кала турган бир жакшы күндөрдүн бири болуп атат. Мына жазыбыз келип, жазыбыз менен кошо жаздык майрамыбыз, Нооруз майрамыбыз келип, моминтип майрамдаган отурабыз. Жалпы Кыз Көл айыл өкмөтүнүн жалпы элин чакырып, эртеңки күнү чай берген турабыз. Кудайым ошону насип, ушул күнгө жеткиргенде Кудайга миң Аллага шүгүр. Анан баарыңыздарды ушу жаз майрамы менен куттуктайбыз. Жергебизде жалаң майрам болсун, тынччылык болсун, элибизде аманчылык болсун, жалпы эле мамлекетибизде тынччылык болсун. Ушундай майрамдарга жеткирген Кудайга миң Аллага шүгүр. Баарыңыздарды майрамыңыздар менен дагы бир жолу, баардык ушул майрамга салым кошкон үй бүлөлөргө, жалпы эле ошо айыл тургундарына, баарына ыраазычылык, рахмат. Эл бириксе, ынтымак болсо, мындан да чоң нерселерди өткөрсөк болот. Кудай кааласа, өткөрүп келген, өткөрө беребиз дагы. Ошон үчүн бүгүнкү, эртеңки майрамыңыздар кут болсун, дайыма майрамдагыдай маанай каалайм, тынччылык, аманчылык болсун. Бар болуңуздар, урматтуу Кашка Терек, Жаңы Арык айылынын тургундары. Урматтуу Кашка Терек, Жаңы Арыктын элдери, мына биздин айылда бүгүн ушул майрам тосулуп атат, Нооруз майрамы. Жалпыңыздарды ушу жалпы Нооруз майрамы менен куттуктайм. Ушул майрамды жакшы тосуп, эртең меймандарды жакшы күтүп алалык. Кут болсун майрамыңар дагы. Ортораак чымчы. Мындай детский сүйлөп, мындайраак. Тележка кошо мындайраак. Урматтуу Кашка элдин тургундары, жашоочулар, Жаңы Арык, Кашка элдин бүгүн жаздын биринчи күнү болуп, жаздын Нооруз майрамы болуп атат. Майрамы менен куттуктайм биринчиден. Экинчиден, ушул жерде кызмат кылган балдар, кыздар, келиндер, ынтымак экенбиз. Мына эки эл биригип туруп ушул өткөзүп атабыз тойду. Бүгүн биздин элге аш тартып, өзүбүздүкүлөр эметип атат. Эртең айыл өкмөт боюнча келет 14 айылдан. Ошондо айыл өкмөттөн келгенде баары тике туруп, бүгүнкүдөй кызмат кылып, озат алалы, уят болбостон. Ошо кызмат кылган балдарга, келиндерге чоң рахмат, уюштуруучу топко да рахмат. Ушу бар бололу, бай бололу, бир бололу, тынч болсун, заманыбыз тынч болсун, элибизде токчулук болсун. Ушу жаз менен жарышып, жер жарылып, чөп чыксын, эгин тигин жакшы болсун, бала чакалар тынч болсун, аман болсун. Каалаган максат мураттарыңыз жетсин, бактылуу болсун. Ушу балдардын баары, салым кошкон балдардын баарына, эжекелерге, ошо а деп үйрөткөн эжекелер, рахмат сиздерге. Биринчиден, энелер, бактылуу болуңуздар, ишенебизде бар болуңуздар. Жеңе, эми ушу мен жеңелерге берейин сөздү. Ооба, кош келипсиздер. Кымбаттуу Кыз Көл айыл өкмөтүнүн Кашка Терек, Жаңы Арык айылынын тургундары, мына бүгүн жаз майрамы, Нооруз майрамды өткөрүп атабыз. Ошо баарыңыздарды Нооруз майрамыңыздар менен куттуктайм. Элибизде тынччылык болсун, жерибизде бүтүнчүлүк болсун, бала чакабыз аман болсун. Алыс жакындагылар, баардыгыңыздарды бүгүнкү, эртеңки майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Тынччылыкта, аманчылыкта бололу, сак саламатта. Нооруз майрамыңар. Кымбаттуу ушу Жаңы Арык айылынын тургундары, Кашка Теректин айылынын тургундары, рахмат силерге. Ушу ынтымакчылык, тынччылык болсун, баардыгыңар тилеген максатыңарга жеткиле, баардыгыңардын үйүңөрдө тойлор болсун, тынччылык болсун, ар дайым ушу жакшылыкта жолугушуп жүрө бергиле. Ушу эртеңки майрамыңар менен куттуктайм баарыңыздарды. Тынч болгула, ар дайым жакшылыктарда жолугушуп жүрө берели. Рахмат. Туугандар, ушу келип турган Нооруз майрамыңыздар менен. Нооруз майрамыбыз кут болсун, баарыбызга жакшылыкты, токчулукту, молчулукту алып келген жакшы жылдардан болсун. Кийинки нооруздарга дагы бала чакабыз менен бүт туугандар тынч эсен жетели, ушу ноорузду жакшы өткөрүп алайлы, бизге аманчылык, тынччылык болсун. Жаке, эмне турсаңыздар жакшы чыгат, аялдар аркада. Урматтуу туугандар, урматтуу айылдын тургундары, аксакалдар, могу жердеги эжелер, жеңелер, эмесе мындай кылсак, бүгүнкү жыйынды ушу менен жабайлы дагы. Баардык келген меймандарга жооп. Себеби могу жердеги иш чараларга тоскоолдук болуп атат. Могу жерде азыр эртеңки Ноорузга даярдык болот. Могу жерде ырчылардын ырдай турган могу жерде номерлерин биз могу жерде бүгүн жасап көрсөтүшүбүз керек. Анан эртеге мына окуучуларыбыз ошондой бийлерди аткарат. Ошондо келип бийдин кызыгын, ырдын сонунун, башка жакшы нерселерди эртең угасыздар. Бүгүн баарыңыздарга жооп, үйгө барыңыздар, уйлар эң коет.